Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Сиздерге, Данияр, сонун бир жаңылыкты калтырып коеюн деп видеоду баштадым, туугандар. Участок сатылат экен Жалал Абад шаарында, аэропорттун көчөсү, баягы «Атуш» ресторанын билсеңер, ошол жерде, Абдурахманов көчөсүндө, 23-үй, туугандар, сатууга коюлду под бизнес, достор. Бул Абдурахманов көчөсү, туугандар, билсеңер, мына туурада бул эски авторынок, унаа базар. Оң жакта азыр «Аурум» рестораны курулган и арка жакта бул баягы аэропорт. Ошол жерде, туугандар, 23-үй, мындай готовый навес, отдельно бөлүнгөн под бизнес навеси менен, иштеп турган, уже бизнеске берилген навеси менен ушул 23-үй, туугандар, сатууга коюлду. Участокты ичиге кирип көрсөңөр, участок аябай скромный. Эми бул жер эч ким жашалбай атат десе болот. Мына сол жакта чоң навес и оң жакта мындай пристройка бар экен. Бул жерде төрт, үч комната и бир кухнясы менен. Толук маалыматын, иншалла, ээси менен сүйлөшүп, келип көрсөңөр болот. Навестин узунасы 40 метр, ширинасы 8 метр экен, туугандар. Ушундай чоң бир навеси дагы, общий квадраты 250 квадрат навес, туугандар. И сквозной артында дагы бир 7 сотик жери менен сатылат. Биринчи участоктун размери ровно 7 сотик, кызыл китеби бар, туугандар, баардык документтери бар. Экинчи участогубуз ал Авиационный переулокко кирет уже. Авиационный переулокда да 7 сотик участок, туугандар. Бул жерде да эски постройкалар бар. Ортодо мына көргөнүңүздөй үч комната менен бир кухня үйү бар экен. Бош, жалаң бош эле участок, туугандар. Жалаң маалыматты ээси менен байланышып, номер телефонду видеонун астыга калтырып койдум. Баасы менен толук маалыматты ээси менен сүйлөшүп, WhatsApp номерге чалып алсаңар болот. Экөө участок да тең сатылат экен, достор. Отдельно сатылыш боюнча маалыматты да ээси менен чалышып, сүйлөшүп көрсөңөр болот, достор. Маалымат сиздерге жакты деген ойдомун. Лайк басып, каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды, иншалла, биринчилерден көрүп каласыңар, туугандар. Иштериңерге ийгилик, баарыңар, иншалла.